Меринос кочкор издегендер болсо, мына, туугандар, чыкты сатыкка. Жакшылап карап көрүңүздөр, туугандар. Бою 90 экен, төрт тиш болуп, алтынчы тиштерин эми сайып баштаптыр, туугандар. Мына, жакшылап карап көрүңүздөр. Чүй областы, Ысык Ата району, кайсы айыл болуп калат? Кызыл Арык айылынан чыгып атат, туугандар. Азыр веси 135-140 килограмм. Азыр веси 135-140ка чейин экен, туугандар, весичи. Мына, карап, байкап көрүңүздөр. Эми костягын көрбөйсүздөр. Бою 90, мынакей. Эгерде уруктукка издеп жүргөндөр болсо, мына, жакшылап карап, байкап көрүңүздөр. Мынакей, сатыкка чыкты. Баасыны 100 000 сом деп койду, соодасы бар дейт, сүйлөшөбүз, туугандар, дейт. Мына, буту колу таза экен, ден соолугу жакшы экен, жеген ичкендери тың, туугандар. Мынакей, жүнүн да көрдүңүздөрбү? Таза меринос, метис ушундай болот да, мынакей. Жүнү да таза да. Жүнү, мына, көрдүңүздөрбү? Таза, полный. Таптаза экен да. Жүндү көрдүңүздөрбү? Мынакей, мына, турушуну көрдүңүздөр. Өзү костягы да жакшы экен бүт. Уруктукка алабыз десеңиздер, мына, туугандар, байкап көрүңүздөр. Балакай мындай болуптур, мынакей, карап. Куйрук узун, чисто. Мына, бой 90. Эгерде метис койлорго алып туруп кошобуз десеңиздер, туугандар, мынакей, байкап көрүңүздөр. Экранда ээсинин телефон номери болот, ээсине чалып байланышыңыздар. Доставкаларын уюштуруп бересиң да. Уюштуруп беребиз. Эми акчасын төлөп алсаңар дейт, доставкасын уюштуруп беребиз дейт, машина таап, если че, салып беребиз дейт, баасы келишип калса дейт. Бою 90 дейт. Мына, азыр өлчөп көрдүк, төрт тиштен өтүп калыптыр, мынакей. Бул азыр даже эти анча деле да катуу эмес, а бул Эти негизи орто. Ортодон өйдө экен этичи. 150гө чейин барат веси. 150гө чейин барат 2 дейт. ай Мына, көрдүңүздөрбү? Негизи муну деген осеменение колдонуптур, 300 баш качырыптыр. А, бул уже кууттан чыккан экен да, бул куутта жүргөн экен. 100 башка барат. 100 башка коюлду дейт. Ары бир мындай бастырып көрчү, мына, туугандар. Кличкасы Буран. Буран экен кличкасы. Спокойный. Жоош экен, мына, жетеке да жакшы экен. Эми бери жака. Пойдем. Көрдүңүздөрбү, туугандар? Мериносту түшүнгөндөр болсо, туугандар, мына, жакшылап карап, байкап көрүңүздөр өзүңүздөр. Могу мурдун үстү момундай тырыш болот, көрдүңүздөрбү? Мына, момундай тырыш болот. Тиштерин да көрсөтүп коелу. Спокойный, мына, жоош аябай. Жоош экен өзү, мына. Тиштери төрт. Төрт тиш бүтүп, алтынчы тиштери эми сайылып баштаптыр, туугандар. Экранда ээсинин телефон номери болот, шашылыңыздар. Кимге керек болсо, издегендер болсо, чалыңыздар, туугандар. Мына, баасын 100 000 сом деп койду, соодасы бар дейт. Азыр мындай кочкорлор.